Бағындырып жат бийликте құралсыз, башка жакка тарых жолун бурарбыз. Батырларды бактап келген кыргыз эл, барыңарды дайым эстеп турабыз. Эскерүү аземинин катышуучулары 2010 жылдын 7 апрелинде болгон элдик революцияда курман болгондорду эскерүү аземине барыңыздар, кош келипсиздер. 2017 апрель Кыргызстандын тарыхында кандуу төңкөрүш катары кара так менен жазылып калды. Официалдуу маалыматтар боюнча бийлик алмашуу үчүн курман болгондордун саны 87 адамды түзөт. Ар кандай оор жаракаттарды алышкан. Урматтуу бүгүнкү эскерүү аземине келген коноктор, катышуучулар, келиңиздер анда 7 апрель элдик революцияда курман болгондордун арбагына арнап Куран окуп бата кылып алсак. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. آمين. Şu okulan Kur'an'dan hasıl olgan soğukluğu altın çapırelde kurban olgan bütün Kırgızstan'ın caranlarına bağışladık ya Allah'ım. Özün alardın günahlarını keçirgin, kabırlarını öldürdün. Allah'ım Kırgızstan'ımızga tinçlik, amanlık vergin ya Allah'ım. Har kanday jamanlıktan atina fid dünya hasana ve fil ahireti hasanatan ve qina azabannar bi rahmetike ya erhamer rahim. Ман болгондорду эскерүү аземиндеги алгачкы сөздү Кадамжай райондук мамлекеттик администрация башчысы, акимдин биринчи орун басары Коргонбаев Батыр Каримовичке беребиз. Эскерүү кечесинин катышуулары өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле ушул 2010 жылы апрель окуялары болуп өткөн. Бул ошол апрель окуяларга чыгуунун себеби эле ошол жерлерде анан бийлик органдарындагы мыйзамсыз башкарууга каршы элдин нараачылыгы келип чыгып ушундан келип болуп турат. Бүгүн ушул райондун аймагында бүт эле 12 ушул жылдыкка карата 12 жылдыгын белгилеп турабыз. Эми өзүңүздөр билесиздер, жана айтып өтүп кетти. Ушул каргашалуу окуяда 87 жараныбыз көз жумган. Анын ичинен биздин райондон 2 жараныбыз көз жумган. Уларды эскерүү максатында район аймагында мектептерге, көчөлөргө аттарын койгонбуз. Мындан сырткары 2 жараныбыз бар. Ошол элдик революцияга катышкан. Алардан эскерип бүгүнкү күндө иш-чарага чакыруу максатында болуп, уларга биз жыл сайын ошол бөлүм берилген каражаттарды эсебинен колдоолор берип келатабыз. Мен айтарым дегеним, мындай элдик толкуноолордун алдын алыш үчүн биздин мамлекеттик кызматкерлер иштеп аткандар таза туура жолдо иштешибиз керек. Элдин кызыкчылыгын биринчи кезекке коюп чечишибиз керек маселелердичи. Элибизде, жерибизде тынчтык болсун. Ушул өтүп кеткен биздин агаларыбызды, досторубузду Кудайым жайларын жаннаттан кылсын. Мындан ары жергебизде тынчтык болсун. Бардык ушул жерлерибизде тынчтык болсун. Рахмат. Чоң рахмат. Урматтуу туугандар, бүгүнкү күн эстен чыкты. Бүгүнкү күндө ошол себептен буга чейинги мына өзүңүздөр күбө болуп көрүп тургандай ушул жердеги ата бабаларыбызды Кыргызстанга биздин ушул жашоого, турмушка өз салымдарын кошкон аталарыбыздын бардыгы эле жалпы эле биздин мамлекетке жакшы өнүгүшүнө, ушул тынчтыкка, ынтымакка чакырган биздин ата уулдарга эскерүү кечеси болуп атат. Ошолордун жайлары жаннаттан болсун, мунан бул жагына тынчтык болсун, Кыргызстаныбыз өнүксүн,
Бардыңыздарга ден соолук болсун. Азыркы ушул ыйык күндөрдө ар бир адамдын тилек максаты жетсин, жараткан колдосун. Экинчи жолу болуп өткөн революциянын маани маңызын, анын тарыхтагы орду өзгөчө бааланып келатат. Өз мекенибизде туруп көкүрөккө дем ала турган болсоңуз, ба жеткис байлыктардын бири деп эсептелген эркиндиктин бар экендиги дароо эле сезилет. Сиз менен биз дем алып жаткан аба дал ушул эркиндиктин абасы эмеспи? Аземдин катышуучулары, ушуну менен эскерүү аземибизди аяктайбыз. Элимде ар дайым тынчтык болсун. Барыбыз жакшылыктарда көрүшөлү. Hoş gelipsizler.